Кыргызстанда кызыл китепке кирген аркарларда тууга жыл сайын 80ге жакын лицензия берилет. Ал эми 2020 жылдын 3 айында эле 32 мыйзамсыз аңчылык катталды. Кыргызстанда сейрек кездешүүчү жана жоголуп бара жаткан жаныбарлардын түрлөрү жаныбарлар дүйнөсү жөнүндө мыйзам менен корголот. Депутат Эмиль Токтошовдун коомчулук менен биргеликте жүргүзгөн иш-аракеттеринин натыйжасында Кыргызстанда сейрек кездешүүчү жаныбарларда тууга мораторий киргизүү аракеттери 2 ирет болгон. 2017 жылы жана 2019 жылы. Бирок 2 жолу тең парламент мыйзам долбоорлорун четке какты. Ушундай эле сунуштар 2014 жылы айтылып, бирок андан ары иштелип чыккан эмес. Сейрек кездешүүчү жаныбарларды атуудан казынага түшкөн каражат аз жана өлкө үчүн эң татыксыз киреше. Бул кандуу акча. Ал үчүн биз урпактарыбыздын, неберелерибиздин жана алардын неберелеринин алдында жооп беребиз. Экономист Эмиль Токтошовдун айтымында өлкө валюталык аңчылыктан тапканынан алдаганча көп жоготот. Мораторий бүтүндөй жаныбарлар дүйнөсүнө дем берет. Бул убакыт аралыгында биз аңчылыкты тоо туризмине жана фототурларга алмаштырмакпыз. Бул дагы жакшы акча алып келет. Бүгүн Эмиль Токтошов Бельгиянын фото мергенчилери Кристиан жана Эльвира менен баарлашып, башкаларга фото аңчылык тууралуу өлкө үчүн чоң потенциалга ээ экендигин көрсөттү. Урматтуу достор, бүгүн мага башкача күн болуп атат. Себеби барыңыздар билесиздер, мен ушул 6-чакырылышта жаратылышты коргоо, жер байлыгын коргоо, биздин жапайы жаныбарларды коргоо жөнүндө 2 жолду мыйзамды алып чыгып, бул аңчылыкка тыюу мыйзамын алып чыгып, бирок тилекке каршы 2 жолу тең өтпөй калды. Ошондо мен парламентте сүйлөгөн сөзүм бар эле. Келечекте биздин Кыргызстанга охотниктер, аңчылар биздин жапайы жаныбарларды атканга эмес, сөткө тартканга келет деп айттым эле. Фото охотниктерди. Мына реальностьте бүгүн Эльвира айым баш болуп келип, биздин атайын Бельгиядан келген фото охотник менен таанышып, баарлашып, сүйлөшүп отурабыз. Ошо сизге рахмат. Соотношениеңизде бул мен мыйзамды абдан колдогон, бул да кишилер сөзүн айтат. Ушундай көбүрөөк жолугуп, биздин турмушту, азыр жашоону, бизде Манастын жети осуяты бар. Жаратылыш менен гармонияда болуу. Ушул осуятты унутпай, биз өзүбүздүн кийинки муундарга да жаратылышты кандай болсо сактап, өңтүрүп калтыруу биздин ар бириздин ойлогон милдетибиз. Ал үчүн ар бир ушундай аракет кылсак, болсо жакшы биз муундарга, биздин келечекке жакшы биздин жаратылышты таштап кете алабыз. Урматтуу депутаттар, жараткандын жаратылышын, жер суусун, жаныбарларын биз коргоп, кийинки муундарга беришибиз ар биздин милдетибиз. Кыргызстандын жер астында да, жер үстүндө байлыктар ошонун негизинде, ошондой эле ала тоону курчап турган жапайы жаныбарлар да биздин байлыгыбыз. Ушуну сактап, кийинки урпактарга бериш биздин милдетибиз. Ар бирибизде өзүңүздөрдүн бааңызда бересиздер. Азыр муун алмашып атат. Азыркы муундар биздин жапайы жаныбарларыбызга суктанып, башкача көз караш менен карап атат. Атпайлы, ушуну сактайлы. Бизге келген туристтер мылтык менен келбей, фотоаппараттан келип, ушул жерге кооздугуна суктанып, ошо охотадан түшкөн акчаны келип туруп бизге турист катары таштап кетишин деп кетип атат. Ошондуктан башка мамлекеттерди салыштырбай, өзүбүздүн Кыргызстандын байлыгы үчүн, келечеги үчүн урматтуу депутаттар, ушул мыйзамды колдоп беришиңерди мен сурам келип элем. Страна прекрасна, здесь есть что показать и на что посмотреть. И очень обидно, когда люди приезжают с другого конца света и не могут всей этой красоты увидеть. В этот раз так получилось, что мы объехали практически, были на Иссыкуле, были в Баткенской области, хотели на Рынскую посетить, были в Таласе. И, к сожалению, бывает такое, что приезжаешь в ущелье и не можешь подснять даже, извините, простейших сурков. То есть приезжают охотники с ружьями и начинают палить во все, что движется. А очень хочется показать иностранцам и самому пофотографировать, каких не только, скажем,
цветы, не только горы наши красивые, но и каких-то редких и животных. Поэтому, если есть такая возможность через законодательно, у нас очень много хороших законов. Вот этот закон по отстрелу на запрете как раз бы повлиял, мне кажется, немножко на то, чтобы мы говорим, что мы защищаем снежного барса, но при этом не защищаем его кормовую базу. Он бы как раз, этот закон, повлиял на сохранение и увеличение популяции снежного барса. Ну и опять же, зачем вести шкуры, зачем вести рога убитых животных, если можно привести красивые фотографии, которые показывают нашу флору, нашу фауну. Вот есть мировая практика, то есть мы ничего нового не выдумываем. Мы говорим, что во всем мире люди ездят, скажем, в Африку, чтобы фотографировать там зебр, жирафов, слонов. Почему такое бы не сделать у нас в Кыргызстане? То есть если мы вкладываем миллионы долларов на природозащиту и не можем эту природу показать, то зачем вообще во что-то вкладывать, куда все эти деньги уходят? Поэтому спасибо тем, кто продвигает эти законы. Мы очень рады, что есть такие инициаторы. Je suis photographe animalier principalement parce que Мен жапайы жаратылышты тарткан сүрөтчүмүн, фото аңчымын, жүрөгүмдө экологмун. Жана мен жаратылышты абдан сыйлайм. Мен жапайы жаратылышты көрүп, алган эмоцияларымды бөлөктөр менен бөлүшкүм келет. Флора менен фаунаны сактоо мен үчүн принципиалдуу мааниге ээ. Кыргызстанда жапайы жаратылышты сактоо маселелерин жайылтып жаткан депутаттардын бар экенине абдан кубанычтамын. Келинчегим Кыргызстандан. Элвира экөөбүздүн баш кошконубузга 25 жыл болду. Ушул мезгилде мен Кыргызстандын экологиясы жана жаратылышы абдан начарлап кеткенин байкап жүрөм. Силер кайрылбай турган чегине жетип калдыңар. Азыр жигердүү жооп берүүгө убакыт келди. Бул маселени мамлекеттик жогорку деңгээлде көтөрүп чыккандыгы үчүн депутат Эмил Токтошовго терең ыраазымын. Бирок добуш алып, мыйзамды кабыл алуу жетишсиз. Мыйзамды иштеткенге көп аракеттерди жасоо керек. Мыйзам бузулган учурда эң катаал чараларды көрүү зарыл. Штрафтар браконьерлердин кирешесинен кыйла жогору болушу керек. Жана экологияны коргоочуларга мыйзам боюнча ыйгарым укук жана курал-жарак берилиши керек. Ушундай жол менен гана Европада биз жапайы жаратылыштын калдыктарын сактап кала алдык. Кыргызстанда Гамал Суронкулов, Влад Ушаков сыяктуу эко-активисттер бар экенине абдан кубанычтамын. Силер кыргыздар Европанын тагдырын кайталабашыңар керек. Кыргызстандын чоң потенциалы бар, ошону сактап калгыла. le député annonce Бул абдан керектүү мыйзам болчу да. Бул абдан баарына жаккан, Кыргызстанга керектүү, Кыргызстанды өнүктүрө турган, Кыргызстандын экономикасына башка жактан кириш алып келе турган мыйзам болчу. Тилекке каршы бул мыйзам биздин аябай чоң аракетибизге карабай өтпөй калган да. Баарынан кызыгы ошол өтпөй калган коллегалардын көпчүлүгү бүгүн башка партиялардан баратат. Алар деле бүгүн шайлоодо биз Кыргызстанга мындай жакшылык алып келебиз, мынтип кыйратабыз, мынтип экономиканы көтөрөбүз деп сүйлөсө, кээде жакаңды карманасың тободокчу. Чыныгы эмгек кылган Эмил мырза окшогон депутаттар сүйлөсө дагы жарашат го деп ойлойм да. Анткени агыр биз бул биздин эркин Кыргызстандын, эркин кыргыздын, деги эле кыргыздын ар намысынын, руху духунун символу катары эсептейм. Бекеринен бардык жакшы нерселерди биз агырбиз менен салыштырып, агырбиз менен байланыштырбайбыз. Мына Чыңгыз агабыздын чыгармасы болобу, же болбосо деги эле Төлөмүш Океевдин чыгармасы болобу, же болбосо кайсы бир жакшы бийик нерсени айткыбыз келсе, биз агырбиз менен ассоциация кылып, агырбиз менен салыштырабыз да. Бирок тилекке каршы ошол агырбизди атпоо жөнүндө мыйзам кандайдыр бир жеке уюмдардын, жеке депутаттардын кызыкчылыктары аркылуу өтпөй калган ал учур. Бирок аны биз өткөзүшүбүз керек. Мен Эмил мырза сага ишенем. Буйруса мына жаңы чакырылышка келгенде бул бирден бир көтөрүлүп чыгып, бул чынында биз өзүбүздүн
эч бир байлыкка теңдешсиз, эч бир куну жок нерсебиз бул агы бизде сактоо мыйзамды өткөзөт деп ишенем мен. Мен көргөм силердин аракетиңерди, жаныңда да отурдум жардам берип, бирок тилекке каршы өтпөдү. Мен ишенем ушул эмки чакырылышта буйруса силердин үнүңөр түшүнүктүү болуп, мына силердин колдоочуңар күндөн күнгө көбөйүп жатат. Керек болсо чет элдерден христианга окшогон колдоочулар келип кошулуп жатат. Булат мырзаны биз канчадан бери билебиз. Ошондуктан бул мыйзам баары бир өтөт жана өтүш керек деген ойдомун да. Я уже вот 25 лет живу в Бельгии, в Центральной Европе, и когда я вижу, какое их отношение к животным, к диким животным, конечно, это меня восхищает. То есть у нас по саду лиса проходит каждый день, от кабанов отбоя нету, не знаем, что с ними сделать. И когда я им рассказываю своим друзьям, какие у нас есть горы, какие у нас есть животные, и им очень-очень хочется все это посмотреть. Первый раз мои друзья приехали на тандемах смотреть Кыргызстан, увидеть, что это высокие горы, какая природа красивая. Конечно, все были с фотоаппаратами. Сейчас фотоаппараты еще улучшаются. То есть теперь я член клуба фотографов, член клуба видеолюбителей. Мы должны были с друзьями приехать на Ноурус, из-за этого все остановилось. И в результате только мы с мужем оказались здесь. И, конечно, Кристиану было очень приятно со своими аппаратами ездить и снимать в свое удовольствие Кыргызстан. И когда мы видим, сколько животных здесь есть, но проблема, мы не можем сфотографировать. Вот это была большая проблема. И если, вот когда мы разговаривали с бельгийским телевидением, мы говорили, что давайте, он говорит, а что у вас есть такого, где ничего нету? Мы готовы ехать к вам снимать. Скажите, мы говорим, ну вот эндемик это тиньшанский тигр, тиньшанский медведь, белоков. Вот. И приезжаем в Талас и говорят, да, есть. Вот это, мы такие счастливые. И сразу утром получаем фотографии браконьеров, медведицу с медвежонком. То есть, с одной стороны, да, вот мы увидели, но в таком состоянии, это, конечно, для нас это был шок. Это был шок. И поэтому, когда я вижу, сколько людей, фотолюбителей ездят по всему миру, это потрясающе. Это там целые страны живут благодаря фотоохоте. А когда мы поехали почти весь Кыргызстан, мы видим, что здесь есть, какая история, какая культура, какие животные. Но мне очень-очень хочется, чтобы это все развивалось. Поэтому я очень рада, что я участвую немножко в этой истории. Так что я просто счастлива с вами. Потенциал фотоохоты очень большой для пейзажистов, потому что у меня друзья академики Академия искусства. Они с пейзажами, конечно, здесь потрясающие. Потом есть цветы, это самые редкие. Вот мы поднимались и снимали снежный лотос. Это редчайшее растение, их там вообще. Вот. И нам повезло, мы были такие счастливы, что могли фотографировать этот цветок благодаря нашему Владу. Вот. И столько эндемиков, это каждое ущелье, это что-то потрясающее. И потом животные. Тоже вот столько у нас животных, и птицы. Количество птиц, которые мы засняли, это потрясающе. И мы только маленький кусочек сделали, потому что мы же не ходили только для них, а мы едем, останавливаемся, снимаем. А если сделать конкретно на каждую птицу, создать условия, как в Европе, то есть вот у тебя площадка, вот у тебя лестница, любой человек идет. Потому что случается? Обычно очень много фотолюбителей, это пожилые люди, потому что они отработали, теперь они пенсионеры и со своим фотоаппаратом могут съездить и снимать. Вживую увидеть, снимать. Да, снимать. Вживую, пока они еще могут ходить и увидеть вживую. Это все-таки еще ценность имеет. Не только все по экрану. Вот. И вот если бы были условия, мы бы поднялись побольше, повыше. Создать, например, этого грифов снимать, это вообще божественные птицы.
но они очень высоко. То есть нужны, если чтобы фотолюбители приезжали, нужны условия, чтобы они могли приехать и заснять. Отпуска, те, кто активно, отпуска в Европе короткие. То есть он приехал, заснял и уехал. Поэтому нам повезло в этом году, благодаря коронавирусу, 6 месяцев гуляем, классно. Значит, как господин христиан, там таких фотоходов очень много. Много. Можно- Много. Тем более теперь молодежь, она уже очень свободная, и у них есть смартфоны, айфоны, которые очень хорошо снимают, поэтому селфи сейчас везде. То есть приехать, сказать: о, я здесь, вот, смотрите, в Киргизстане. Сделал Это селфи так- с горным козлом. Да, это Лучше потрясающе. намного, чем. Да. Значит, Вот. То есть, когда я вижу, например, во Франции, ты приезжаешь в заповедник, и горные козлы ходят, вот 50 штук они лягут, и ты делаешь селфи. Ну, это класс. Ну, а здесь к козлу подойти невозможно. Нет. Даже уточки на Сонкуле, в заповеднике. Мы только подходим, значит, я говорю, значит, их стреляют. А Пищуха в Таласе. А Пищуха в Таласе единственная, которая нам позировала. Меня уговорили. Говорили, но просто, вы знаете, что мы, наверное, столько уже искали всего, что наконец хоть одно что-то. Мен дагы өзүм эколог эмес элем, бирок 2005 жылы Жалал Абадта жанагы кап деген чоң бир оору болгон. Жаңгактын кабын талкалагандарга каршы коомдук бирикме түзүп, ошолор менен каршы күрөшкөнбүз. Ошонун нугу менен 2006 жылда Жалал Абад облусунун экология башкармалыгын башкарып, 2 жыл эколог болуп калдым. Мына бүгүнкүгө чейин көз карандысы эколог деп айтылат. Эми кимдин көз карандысы экенин билбейм, бирок эки мораторийдин инициатору болуп жүрөм эми өзүм менин оюмда. Биринчиси чачыранды алтынга, ал башка тема. Экинчиси ушул мынагу мыйзамсыз аң улоого мораторий деп атабыз. Эми ушул мораторий, мына рахмат сиздерге. Аракет кылып атасыңар, былтыр бизде катуу киришкенбиз. Мисалы, эртең чечүүчү күн болот дегенде 64 добуш дегенде аябай сүйүнүп мен келдим элем. Келип ошо кофе ичип сүйүнгөнүбүздөн анан таркап кетсек эртеси күнү жанагыдай болуп калды. Эми мораторий качан болот деп күтө бербей, мен өзүм эми тоодо аракетим көп жылдан бери жамааттарды түзүп, жергиликтүү ошол капчыгайларды, жергиликтүү аймактарды жергиликтүү жамааттар коруп жүрөт. Ошодон азыр 6 жамаат болду. Өзү негизи багытым Батыш Тянь-Шань, Чаткалда бир жамаатыбыз бар, Аксыда бир жамаат, Таласта 2 жамаат, Кетментөбөдө жана Карагулжада. Ушул аракетибиз жергиликтүү мурунку бай мыйзамсыз мергенчилик кылган, аңлоо кылган жигиттерибиз, браконьер балдар өздөрү коруп атат. И натыйжа бар. Айтып кете турган нерсе, биздин жамааттардын өзүнчө уран девизибиз бар. Илгерки ата-бабаларыбыздын, биздин тарыхый мекенибиз Энесайда, Орхон Энесай рундары менен жазылган, таштарга чегилген ошондой бир 7 карышкыраттым, ил бир сатпадым деген ошондой жазууларды ошону биз девиз кылганбыз, ошону карманып жүрөбүз. Демек, ошол мыйзамсыз мергенчиликке каршы болуп, ил бирсиз эмес башка жаныбарларды атууга мынакей аракет кылып атпай жүрөбүз дагы. Анан 2015 жылдан бери ак ил бирсин урпактарынын тоого келтирүүсү деген ошондой семинарларды өткөрөбүз, жерлерде, тоолордо. Ошондой семинарларды дагы да өткөргөнгө даярбыз. Айтып кете турган нерсе, мораторий Кудай кааласа 8 чакырылышта өтөт деген ишеним бар. Ошону. Ну, я скажу о том, о чем говорил мне мой учитель Эмиль Джапарович Шукуров. Он говорил о том, что экосистема – это не отдельные элементы, не зависящие друг от друга, а он всегда говорил, что экосистема – это единое целое, где каждый элемент зависит друг от друга. Поэтому, когда речь идет о животных, мы должны понимать, что это речь идет не только о самих животных, но речь идет и о лесе, где они живут, и о других растениях, где они обитают. Речь идет, если о лесе, то речь идет и о ледниках, потому что все взаимосвязано. Если вдруг не будет одного вида какого-то животного, то, соответственно, по цепочке рискуют исчезнуть другие животные, которые зависят от того животного, и они рискуют просто вымереть. И если вымрет вот эта цепочка, то мы рискуем потерять какие-то растения,
да, мы рискуем потерять какие-то лесные экосистемы. А если мы теряем лесные экосистемы, то от этого уже сильнее тают ледники, потому что лес, он сохраняет ледники, он понижает температуру воздуха, он повышает атмосферную влажность, корнями впитывает влагу, через крону эту влагу выбрасывает в атмосферу, эта влага в виде осадков выпадает на ледники, таким образом ледники меньше тают. Поэтому все взаимосвязано между собой. И мы должны понимать, что когда мы говорим о необходимости сохранять животных, мы говорим также о необходимости сохранить лес, о необходимости сохранить ледники. А от ледников зависит уже все человечество, вся жизнь зависит от ледников. Да. Если ледники продолжат таять с той же скоростью, с какой они тают сейчас, например, за последние 50 лет мы потеряли до 20-30% наших ледников. Если ледники продолжат таять этим же темпом, то к концу этого столетия, по данным наших ученых, мы рискуем потерять до 80% наших ледников. Если, не дай бог, это случится, то никому уже не нужна будет никакая политика, экономика. Мы рискуем просто погрязнуть в водных конфликтах с нашими соседями. И вот чтобы этого не произошло, мы должны сохранить жизнь животным, от которых зависят лесные экосистемы. А от лесных экосистем, в свою очередь, зависят ледники, от которых зависим мы. Поэтому все здесь взаимосвязано, и мы должны понимать, что когда речь идет о сохранении животных, речь идет о сохранении нас, о сохранении людей. Менин кичинекей балам 11 жашта. Анан биз эң жакшы көргөн кинобуз бар, Золотой компас деген. Ал жерде ар бир баланын, ар бир адамдын колдоочусу бар да, бизде кыргыздарда колдоочу деген болот го. Ал жакта дагы колдоочу прям жанында көрүнүп жүрөт да, Деймон деп коюшат да. Анан мен балам ошондо ошо кинону көрүп, мен Деймоным ким, мама, мен Деймоным ким деп берчи да. Анан бир күнү айылга барып калдык. Ал кезде мен тайнем раматылык тирүү эле, абдан ошондой терең өзөктүү аял эле, ушундай асыл зат болчу да. Анан балам барып сөз болуп калды, анан балам айтып калды: "Мама, ты так мне не сказала, кто мой Деймон" деп. Эми ага калп айткым да келбейт да, мен билбейм. Анан тайнем угуп калды: "Ай, Деймоның эмне? Деймон ушундай бир кино бар көрүп, ар бир адам жанында жанагы бир самсалаган түлкү-пүлкү эме маймылдар жүрөт" деп айттым да, колдоочулар сыяктуу десем. Анан тайнем айтты балама: "Сен кыргызсың, ар бир кыргыздын колдоочусу Илбирс" деп. Анан Илбирс бар, кыргыз бар деген сөз бар да. Анан ошондон кийин эле мен балам "Мой Деймон снежный барс" деп эле. Снежный барс деп аябай ошондой снежный барсты көргүсү келип, кинода Деймондар жанында жүрөт да, а жашоодо жок да. Анан мне прям это плохо, да, это, потому что я сыну не смогу снежного барса показать в жизни, да, он никогда не увидит его. Айтпаңыз никогда. Я такими темпами, да, вот что в Кыргызстане происходит сейчас, да, вот законы, да, этот закон продвигали. Для чего его делали? Его же не делали для какой-то кучки людей. Его же делали для страны, да, для наших детей, для детей наших детей, да. Но из-за какой-то вот, не знаю, коррумпированной кучки других людей детям моих детей ничего не остается, да. Поэтому я бы очень хотела, чтобы нам хватило сил, нам хватило жизни, нашей жизни, чтобы мы пришли к этому, чтобы на дорогу выбегали олени, да, это вот моя мечта, чтобы бегали моралы, Гамал Умарович этих моралов перевозил с Нарына в Чаткал на вертолетах, да, вот, ну, что это за дикость происходит сейчас в нашем мире. В таком маленьком Кыргызстане нас так мало, но настолько все у нас очень глупо и дико получается, да, поэтому я вообще призываю всех матерей, да, чтобы они встали на защиту животных. Не знаю, мужчины, они все-таки больше охотники, да,
Ну вот я призываю, чтобы матери встали на защиту этих архаров, козлов, Марко Поло, оленей, лисиц, птичек даже. Вот в ущельях птиц нет, как Влад. Это же просто кошмар. Это катастрофа, я считаю. Вот поэтому призываю всех своих друзей, не друзей, потому чтобы мы одумались.